Таалага чексиз мактоолор, пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга Аллахтын саламы, Аллахтын рахматы, берекеси болсун. Мына биз алдыбызда турган мечит, жамаат, Куба мечити. Пайгамбар алейхисаламдын хадиси бар: кайсы бир инсан ошол жаткан жеринен же ошол үйүнөн дааратын жакшы алып, мына ушул Куба мечитине келип, эки рекет намаз окуй турган болсо, ал инсан умра кылгандай сооп алат дейт, бир толук умраны сооп алат дейт. Мына ошол кирип намаз окуп аткан мезгилибизде мына ошол ыхласыбыз болсун, туугандар. Аллахым, ушул Куба мечитте намаз окуп, умранын сообуна жетели деген максатыбыз болсун. Бул биринчи нерсе. Экинчи нерсе, бул жер тууралуу кыскача Куранда келген аятты айтып өтпөсөк болбойт. Куранда Кудай Таала айтат: аузу биллахи минаш шайтанир ражим, фихи риджалу юхиббуна ан ятатаххару валлаху юхиббул мутатаххирин. Садакаллахул азим. Аллах Таала бул аяти калимада айтат: мына ошол Куба мечитинин айланасында бир инсандар бар дейт, алар тазаланганды жакшы көрөт. Ал эми Кудай Таала тазаланганды жакшы көргөн таза инсандарды Кудай да жакшы көрөт деп Кудай Таала мактап кеткен. Бул аяттагы инсандар ким десе, ушул Куба мечитинин айланасындагы элдер. Булар тууралуу Кудай Таала Куранда мактаган экен пайгамбар алейхисаламдын доорунда. Эми пайгамбар алейхисалам келет дагы, келип мына ушул Куба мечитиндеги инсандардан сурайт, айланадагы инсандардан сурап: силерди Кудай Таала Куранда тазалык менен мактады, силер эмне тазалык кыласыңар, кандай тазаланасыңар дегенде, бул жердеги адамдар айтат: биз дейт, ажатка барып, ошол кесек менен тазалангандан кийин артынан суу менен тазаланып жууп коебуз дейт. Ажаттан кийинки истинжаны суу менен жууп коебуз дейт. Пайгамбар алейхисалам: хада ва хада, мына ошол Куранда Кудайдын мактаганы мына ушул себептен дейт. Караң, истинжа кылганда жана вахабилер чыгып атат го, ажатка барганда абдесте көтөрбөй кое бер, ажатка барганда суу менен жуубай кое бер дегендер чыгып атат. Эми албетте, сиздин үзүрүңүз болсо, проблема жок, кандайдыр бир врачтын айткан. А башка учурларда сөзсүз түрдө даараттан алдын ажатка барганыбызда эмне кылабыз? Суу менен тазаланып жуабыз, туугандар. Илгертен мына ушундай келген. Керек болсо, Куранда ошону мактап да келиптир. Ошол ажатка баргандан кийин суу менен тазаланып жууганды Кудай Таала Куранда мактаган экен. Мына ошол тазалыкка дагы албетте көңүл бурайлы. Анан бисмилла деп кирип намаз окуйбуз. Намаз окуганда тахиятул масжид, жана айттык, мечиттин акысы, кыргызчасы мечиттин акысы деп туруп, эки рекет намаз окуйбуз. Алды тараптан эркектер кирет, арт тараптан аялдар кирет. Кирип, эки рекет намаз окуйбуз, дароо чыгып, мына үчүнчү автобус, биринчи автобуспу, биринчи автобус биздики экен, автобуска келебиз. Амин, бисмилла. Роббана атина фид дуния хасана. Аллах Таала мына ушул жердеги ибадатыбызды, зыяратыбызды кабыл кылып, мына ушул кирип окуган намазыбызды кабыл кылып, ушул мечиттеги убада кылган умранын сообун Кудай Таала баардыгына насип кылсын. Роббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар бирахматика я архамар. Бисмилла.